Кече 23 июнь күнү саат 17:00 чамасында жааган жамгырдын кесепетинен Баткен облусунун Баткен, Лейлик, Кадамжай райондорунда жана Кызылкыя шаарында сел жүрдү. Сел суулары жалпы облус боюнча 16 турак үйдүн короосуна, 3 турак үйдүн жер түлөөсүнө, 2 мал сарайга кирген. Ошол замат УКМ жергиликтүү башкармалыктарынан ыкчам топтор тартылып, турак үйлөр сел сууларынан тазаланды. Жолдор сел калдыктарынан тазаланып, учурда уна жолдор жана жөө жүргүнчүлөр жүрүүчү жолдор ачылды. Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Малимбаевдин тапшырмасынын негизинде сел келген аймактарда ыкчам иш-аракеттер жүрүүдө. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Баткен облусундагы башкармалыгынын ыкчам топтору жарандык коргоо кызматтары менен бирге жеринде иш алып барууда. Табигый кырсык адам өмүрүнө зыян келтирген жок. Селден тазалоо иштери ыйгарым укуктуу өкүлдүн жеке көзөмөлүндө бүгүн дагы улануда. 2024 23 июнь, кечки саат 17:00 чамасы, Баткен облусунун аймагында Кызылкая шаары, Кадамжай району, Баткен районунда кээ аймактарда, тоолуу аймактарда жаңгыр жаап, анын кесепетинен кээ ички чарбалык жолдор жана короолор жабыр тарткан. Жерине тактоо иштерин жүргүзүү үчүн Баткен облусунун башкармалыгы тарабынан ыкчам топ түзүлүп, жеринен координациялоо жана тактоо иштери жүргүзүлүп, техникалар тартылган. Бүгүнкү күндө калыбына келтирүү иш-чаралары жүрүүдө.